Жылдык эле ушу 2000 жылдан бери эле ушу үй жайга арыз таштайм. Нурланбек Акматов 20 жылдан бери жер тилке ала албай келет. Жек берилишин күтүп ушул күнгө чейин үй бүлөсү менен ижарада турат. Ар жылы айыл өкмөткө арыз менен кайрылат, бирок жыйынтык болбоптур. Жер сатып алууга дарамети жетпейт. Ижарада турган үй 4 бөлмөлүү, анында 2 бөлмөсүндө башка үй бүлө жашайт. Анысында деле кайыл, бирок 6 баласынын алды бой жетип, той маарекелер жакындап калды. Ошол себептүү тезирээк үй тургузуп алышым керек дейт. Ушул балдарым жетилип, балдарыма той кылган мезгилде мына ал жерди тарлык кылып, мен тойду барып атам үйдө кылып келдим. Азыр кызым турмушка чыккан, эртең күздө кызым той болуш керек, билбейм аны кайерде кылам. Бир ака пакам үйдө же анау өкмөттүн контору барып кылып берем. Суубаш айыл өкмөтүндө мынтип жер тилке ала албай жүргөндөрдүн саны миңден ашат. Кезекте тургандардын алды 17 жылдан бери күтүп жүрүшөт. Ошонун айынан бир үйдө 4-5 үй бүлө жашоого аргасыз болуп келишүүдө. Жерге муктаждар айыл өкмөттөн чек берүүнү тездетүү талабын койгондон башка аргалары жок. 4 семья бир үйдө жашайбыз, да бир балам уже окууну бүтүп келип атат. Ол үйлөнсө мен кака жашайм, мен билбейм. Абалдан чыгуу үчүн мындан 5 жыл мурда Суубаш айыл өкмөтүндөгү Айгулташ айылынан жер каралган. 171 гектар тилке 700 кожолго берилиши керек эле. Бирок жайыт жердин категориясын калктуу конушка которуу маселеси чечилбей турат. Буга бөлүнгөн жердин документ иштери туура эмес бүткөндүгү себеп. Ошондон улам район жетекчилиги калк отурукташуусуна уруксат бербей калган. Себеби бизге аныктама бергенде туура эмес бергенде биз чуркап жүрө бергенбиз, убакыт өтүп кете берген. Алдын алган аныктамабызды бир ай мурда туура эмес деп берди. Ар бир жер отдельный өзүчө аныктама менен кетиш керек. Трансформациялонууга тийиш болгон 171 гектар аянт жайыт жана үлүш жерлерден турат. Ар бири өз өзүнчө аныкталып чыгыш керек эле. Кайра тактап документ иши оңдолгончо жогорку кеңеште жайыт жерлер элге берилбей турсун деген мораторий жарыялаган. Ошонун негизинде өткөн жылдан бери трансформациялоого уруксат берилбей турат. Жайыттан район мурда кылчу эле. Кийин жогоркун токтотуп койгон убактылуу. Эми гана экинчи окууда турат, уруксат берилет деп. Жерге муктаждардын саны 2016 жылдын август айында миңге жетсе, андан бери 500 көбөйдү. Алар Бозадыр, Ширеш, Кара Токой, Бөжөй жана Апкан айылдарынын тургундары. Жалпы айыл өкмөттөгү калктын саны 6300 түзөт. Эске салсак, 2016 жылдын апрель айынан тарта жайыт жерлер убактылуу үй курууга берилбей турат. Фируза Аскарбек кызы Жыргалабдыжалил уулу, Ынтымак, Баткен облусу.